Perşembe oğlu jılkıçını kolundan göğürü tögülgön çevir usta dep ugup ataylap izdep ardık. Ustakanaga girip jılkıçı degen siz bolosuzbu dep surasak, o jok okuy dep çoçup ketti al kişi. Men jön ele yer çapkan köpçülüktün birimin. Al emi jılkıçı bolso zor usta, çevir. Акварелист болом деп ойлоп жүргөм да башында. Анан бара-бара ушу могу кол өнөрчүлүк жагы, өзгөчө могу ат жабдыктары, ат жабдыгында бардыгы тең бар, бардык материал менен иштейт адам. Анын сөз формалары ошол ерлер аркылуу андан ары дагы ошонун тарыхына жетүү, ошол бул кайдан келген, кандай чагылган, муну кайсы усталар жасаган, эмне үчүн жасаган ушуларды. Эми бизге белгилүү бай атка мингенде ер токмус багы болбойт. Ошондо деле эр токмунун көп түрлөрү болгон. Тиги илгерки Алтайдан, тиги сактардан бери баягы көз жүгүртүп бери карай
Gelsek oşonda bu yerdin bizdin göçmön halklarga köp ушунчалык тийгизген пайдасы дагы бүт бардык мунсуз атсыз жолсу жер токумсуз эч ким ал кезде жашай алган эмес. Вот ошон бары кызыктыра берди мени. Аягында ошо ошолордун эми тарыхын изилдей баштадым. Ошон формаларын карап башка элдерде кандай болгон, жакын баягы бири-бирине көчмөндүктө дагы кийинде эле баягы жанаша жашап жатканда алардыкы кандай, ошолордун баары кызыктыра берип аягында эми мен өзүнчө коллекция жыйнай баштадым. Даже ойлоп коем ушул музей уюштурсамбы деп, ушу эрдин эволюция десе деген. Анын үстүнө кийинки кездеги могул эрлердин формалары жалгыз эле жанагы кавалер эри деп коет, анан бизде кыргыздын ичинде айтылып кеткен орус эри деп коет. Ошонун көпчүлүк жагынан баягы жетишпеген жактары бар. Эмнеде үстүндө жүргөн адамга ыңгайлуу болуш керек, астындагы атка ыңгайлуу болуш керек, жоорутпаш керек, баспаш керек, оор болбош керек, кармаганга, урунганга, жеңилдик жагы, ошонун баарын ойлонуп, анын үстүнө баягы бул деле өнөр да, өнөр болгондон ал баягы көркөмдүк жагы да болуш керек. Ошо көркөмдүк жагын карап ал тургай тиги дүйнөлүк масштабтагы ошолордун стандартындагы ээрлерди жасаганга аракет кылып азыр жасап жатабыз.